Bir söz уксак дагы, себеп дегенде ар бир сөз Аллахтын алдына таразага тартылат. Ошондуктан бу дүйнөгө келип ар нерсени сүйлөп жүрө бербейле. Ахиретибизди бузуп албай, ахиретибизди күн сайын курганга аракет кылайлы. Түбөлүктү бара турган жерибизге Алла Таала мүмкүнчүлүк берди, бирок бул мүмкүнчүлүк качан алып кетет? Белгисиз. Бирок көп эмес да, кыска да. Ошондуктан алхамдулилла, Алла пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам эркектерге дагы, аялдарга дагы, бу дүйнөдө дагы, кабырда дагы, ахиретте дагы түбөлүктүү бактылуу болуусунун жолун алып келген. Алланы тааный турган, Алланы ыраазы кыла турган жолду алып келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын жубайы Умму Салама радıyallahu анха өтө акылдуу, зирек, тектүү энебиз эле. Күндөрдөн бир күнү Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга келип айтып калды: "Я Расулаллах, эмне үчүн Кур'анда эркектер тууралуу айтылып берет дагы, аялдар тууралуу эч нерсе айтылбайт го?" dedi. Болбосо араб тилинин грамматикасында эркектерге айтылган ал аялдарга деле тиешелүү. Бирок сөздүгү булардыкы бөлөк келет да, иман келтиргендер десе, мисалы, арабтарда эки бөлөк айтылат да, эркектерге бөлөк, аялдарга бөлөк. Булардын тили бай. А бизде болсо, же орустарда болсо, уверующий деп коет, эркек деле аял деле бар. Кыргыздарда болсо, иман келтиргендер деп коет. Биз билебиз, иман келтиргендер эркектер деле, аялдар деле. Бирок арабтарда кичине башкачараак да. Ошон үчүн алар келди. Келип туруп энебиз сурады: "Ушундай болуп атат го" деп. А бир риваятта болсо Умму Аммара Ансария радıyallahu анха ошол келип сурады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жубайына каратып: "Эмне үчүн эркектер тууралуу айтылат дагы, аялдар жөнүндө бир эч нерсе айтылбайт? Алла аялдар мындай гыжалат. Аялдар жөнүндө айтылбагандан кийин кичине бир мындай настроениялары жок депчи. Не Алла Таалам наразыбы, же амалдары кабыл болбойбу" деп. Асма бинту Умайс радıyallahu анха бул энебиз дагы Хабаша деп коет, Эфиопияга хижрат кылып, анан кийин ояка көчүп кеткенден кийин, кайра келгенден кийин да Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан да сурады. Аялдар тууралуу бир аят түштүбү жокпу? Куранда барбы аялдар тууралуу? Болсо Куранда 114 сүрөнүн бир сүрөсү Суратун Ниса, аялдар. Ата эниме кылынган. Эми себеби буну айтпай койгондор. Мүмкүн аялдардыкы тасаттур деп коет, сатыр, парда. Ошон Алла субханаху ва таала Кур'ани Каримде аялдардын атын атаган эмес. Имраату Фираун, Фираундун аялы. Имраату Нух, Нух пайгамбардын аялы. Имраату Лут, Лут пайгамбардын аялы. Ушинтип эле койгон да. Аттарын атаган эмес. Эркектердин атын атаган, аялдардын атын атаган эмес. Бул себептен эмне үчүн мындай? Себеп Алла субханаху ва таала аял затын мындай жашыруун кармаганды каалаган. Ошондуктан бул жашыруун кармаганда кандай буга сый дейт, урмат деген көрсөтүү. Бир гана Мариям энебиздин атын атаган. Кур'ани Карим боюнча бир гана энебиз, аял заттын аты Мариям энебиз аталган. Эмне үчүн эле? Себеп дегенде Иса пайгамбар атасыз жаралгандыктан Иса пайгамбарды Кудайдын баласы ана мына дегенден, Кудайдын баласы эмес, бул Мариямдын баласы деп атаганга туура келген. Мариям бинти Имран, Мариямдын атасы Имран, Иса пайгамбардын таятасы. Кыскасы ушундай деп келгенде, анан Алла субханаху ва таала атайы аялдарга көңүлдөрүн көтөрүү үчүн, болбосо Курандагы бардык аяттар эркекке дагы аялдарга дагы бирдей, баштан аягына чейин. Бирок өзгөчөлөп туруп Алла Таала Куранда аят түшүрдү. Ахзаб сүрөсүнүн 35-аятта. Ушу энелерибиздин суранганына карап туруп Алла Таала аялдарга өзгөчөлөп мынакей айтайын деп туруп, анан кийин Алла Таала түшүрдү. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Иннал муслимина вал муслимат. Шек күмөнсүз мусулман эркектер жана мусулман аялдар, вал муъминина вал муъминат, имандуу эркектер, имандуу аялдар,
vel qanitine vel qanitat. Allah'a baş eğen erkekler. Allah Teala'ga baş eğen ayallar. Ve sadikine ve sadikat. Çınçıl erkekler, jana çınçıl ayallar. Ve sabirine ve sabirat. Sabır kılgan erkekler, jana sabır kılgan ayallar. Ve khashi'ine ve khashi'at. Allah'dan korkup yaşagan erkekler, jana Allah'dan korkup yaşagan ayallar. Vel mutasaddikine vel mutasaddikat. Sadaka bergen, kayrımdılık kılgan erkekler. Sadaka, kayrımdılık, zeketini bergen ayallar. Ve saimine ve saimat. Oroza tutkan erkekler, oroza tutkan ayallar. Vel hafizine furucahum vel hafizat. Uyatlı yerlerini saktagan erkekler, jana uyatlı yerlerini saktagan ayallar. Ve dakirin Allah'a katira ve dakirat. Allah'ını köp estegen erkekler, jana Allah'ını köp zikir çalgan, köp estegen ayallar. A'addallahu lahum mağfirata ve ecran azima. Uşunday erkeklerge, uşunday ayaldarga Allah Taalam dayardap koygonalar üçün geçirimdүүлüktü, jana ulu sooptu deydi. Mınake uşu Ahzab surasının 35. ayatta, urmattu bugünkü mınake iman savagına katışucular, her bir erkek oylonsun, uşul onu mende barığı jok bu. Her bir ayal oylonsun, uşul 10 sıfat Allah Taala aytkan mende barığı je jok bu. Bugünkü uşu Kuda kalasa savagыбызda uşu toktop ketebиz. İman, musulman, mu'min dep. Bul jerde eko bir gelip kala turgan bolsa, iman menen İslamdın ayrıması barбы dep kalat. İman menen İslam, egerde жалгыз эле iman gelse, İslamды özüne kamtıp alat. Жалгыз эле İslam gelse, özüne imanды kamtıp alat. Bir eko çoğu gelip kalsa, ekonun manisi iki bölük bolat. Sebep inşallah Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı misali. El-imanu bid'u ve seb'una şu'batan fa afdaluha kavlu la ilahe illallah. Ve adnaha imatatul adha anit tariq vel haya'u şu'batun minel iman. İmanın 73'ten 79'a çeyin butağı var. En abzeli artığı la ilahe illallah sözü, en tömönküsü jerden, joldan ıza jetkire turan nerseni alıp taştoo, uyattуулuk imanın bir manili butağı degen. Bul uşu imanın 73'ten 79'a çeyin butağı namaz dele var, zeket dele var, acılık umra dele var. Emi başka jerinden gele turgan bolsok öz aytılıyor. İnne dine indallahil İslam. Allah'ın aldığında çınığı din İslam dedi. Bu yerde iman da kamtıp alat. Özü İslam dep sırtkı amaldarga aytılınat da. Algандай sırtkı amaldar degen. Mına namaz okup görünüp atat. Oroza tutup atabız. Zeketin berip atabız. Acılık kılıp atabız. Umra kılıp atabız. Allah'ın jolunda çıkıp menet kılып. Misali. İman kanday? Jüröktөгү içki, jüröktөгү tasdık. Allah'a iman keltirүү, periştelerge, paygambarlarga, kiteplerge, жақшылық жамандық Алла Тағаладан қиямат күнгө деп. Екеуі бір келіп қала тұрған болса, екеуінің мәнилері екі бөлек болады екен. Мына ушул жерде айтып отқаны иннал муслимина вал муслимат дейді. Демек, әрбір мұсылман еркек аялда ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах күбөлүгү 5 уақыт намазы болсын. Орозасы болсын, зекети, ажылығы болсын. Вал муъминина вал муъминат иман. Себеп дегенде bir жолу Умар разияллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям менен өз айтат, biz Пайгамбарыбыздын мечитинде чоң отурат элек дейт. Мединада. Bir malda эле bir kişi girip geldi. Çaçı kapkara. Giyimi appak. Sapardın hiç kanday bir tasiri, hiç kanday belgisi yok. Бирок бирөөбүз дагы тааныбайбыз аны. Ошо кишини 4 sıfat менен sıfattап берип атат. Чачы капкара экен, кийими аппак экен. Бизден бирөөбүз да тааныбайбыз. Мединанын тегерегинде эле келдик дей турган болсок, таанышыбыз керек, тааныбайбыз. Анда узак айылдардан келди же болбосо башка шаардан келди дей турган болсок, анда бир сапардын эч кандай белгиси көрүнбөйт. Чарчагандыгы, чаң, эчтеке көрүнбөйт. Бирөөбүз да тааныбайбыз. Киши таң калыштуу киши болуп атат да бул. Geldi dağı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den soradı. Tizele oturdu. Çök düşü oturdu. O Muhammed, İslam'dan kavar veriniz dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytti İslam degen
күбөлүк бермеклигиң, күбөлүккө өтмөклүгүң. Бир Алладан башка сыйынганга лайыктуу зат жок. Мухаммад анын элчиси, кулу деп. Намаз окумаклыгың, орозо тутууң, зекет берүүң, колуңдан келсе ажылыкка өмүрүңдө бир жол сапар кылууң. Баягы киши пайгамбарыбызга өзү суроо берди эле, жообун уккандан кийин туура айтасың деп койду. Ошол жерде отурган сахабалар Умар айтат, таң калдык дейт. Өзүм алдын ала билип аткандай сүйлөп атат да бул. Билип тургандай дейт. Анан айтты, иман тууралуу кабар бериңизчи. Иман деген эмне деди? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, иман деген Аллага иман келтирүүң, ал бар жалгыз жаралганга окшош эмес. Аллага иман келтирүүң, периштелерине, китептерине, пайгамбарларына, жамандык, жакшылык бардыгы тагдырдан ушуна ишен, ушуна иман келтир, жана кыямат күнгө деди. Дагы туура айтасың деп коет. Үчүнчү суроосу ошо кишинин. Мухаммад, ихсан тууралуу кабар бер. Биринчиси ислам, экинчи суроосу иман, үчүнчүсү ихсан боюнча дедилер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Ан та'будаллаха кааннака тара, фа иллам такун тараху фа иннаху ярак." Ихсан деген Алла Тааланы көрүп тургандай ибадат кылуу. Эгер андай кыла албасаң, бу дүйнөдө эч ким Алланы көрө албайт. Алланы имандуулар бейишке киргендер гана көрөт. Бу дүйнөдө инсан Алла Тааланы көрө албайт. Бирок Алланы көрүп тургандай ибадат кыла алат, көрүп тургандай. Эгер андай кыла албасаң дейт, эң жогорку деңгээл ушул экен. Анда болбоду дегенде Алла мени көрүп турат деп ибадат кылың дейт. Алла мени көрүп турат деп биз намаз окушубуз керек экен. Зикир чалышыбыз керек экен. Дуа кылышыбыз керек экен. Куран окушубуз керек экен. Алла мени көрүп турат деп ибадат кылсак, ушунун аты ихсан экен. Дагы туура айтасың деп койду. Төртүнчү суроону берди. Кыямат качан болот деди. Кыямат качан болот? Кыямат дегени адамдардын бардыгы өлүп, кайра Алланын алдында тирилип турган күндө кыямат дейт. Ахирет дегени бул акыркы күн, андан кийин күн жок деген сөз. Bunday болуп эле күн чыгып бата бербейт. Учур келет мынакей биздин пайгамбарыбыз, эң акыркы пайгамбар. Мен менен кыямат экөөбүз мына сөмөй менен ортоңку манжыдай чогуу келгенбиз дейт. Ушунчалык жакын деген сөз. Мени кыямат тууралуу кабар бериңчи, качан болот деди эле. Пайгамбарыбыз жооп берди. Суралып жатканга караганда суроочу билүүчүрөөк деп койду. Суралып жатканга караганда суроочу билүүчүрөөк деп койду. Мейли анын белгисин айтыңызчы деди эле. Анан белгисин айтты. Күндөр өзү тарбия кыла турган, энелерин тарбия кылат деди, ушундайларды төрөйт деди. Мына бүгүнкү күндөгү жөнөкөнү кыздар өзүнүн апаларын тарбия кыла турган, ушуга билип койчу кыяматтын белгилеринин бири ушул. Экинчиси, курулушта бири-биринен жарышып курушат деди. Өздөрү жылаң айлак жүрөт дагы, төө кайтарган араптарды. Азыр Дубайга барсаңыз көрөсүз. Бири-биринен жарышып. Мына 40 этаж, ана 50, ана 100, мына 120, 130, 140 кылып куруп кетип атышат. Ушуну пайгамбарыбыз 14 кыл мурда эле айтып койду. Ушуну айткандан кийин, бар ушу белгилерин айткандан кийин, баягы киши акырын чыгып кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям отургандардан сурады. Билесиңерби бул ким деди? Алар айтышты, Алланын элчиси билүүчүрөөк билбейбиз, я Расулаллах деди. Пайгамбарыбыз айтты, Жабраил периште ушу болчу деди. Адамдын өңүндө келди, Жабраил периште келди. Силерге диниңерди үйрөтүш үчүн келди деди. Андан кийин бул ислам, иман боюнча болсо, вассадикина вассадикат, чынчыл эркектер, чынчыл аялдар. Сөзүндө дагы чын, амалында дагы чын, жүрөгүндө дагы чын. Мына Алла Таалага чын сүйлөгөндүк. Алла Таала өзү "Ваман астaqu миналлахи хадиса, ваман астaqu миналлахи қила". Алладан өткөн чынчыл барбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмүрүндө калп сүйлөгөн эмес экен. Өмүрүндө алдаган эмес экен бирөөнү. Меккеде жашаганда ас-садикул амин, чынчыл аманаткөй деген лакабы бар эле.
бизге айтты. Силер чынчылдыкты бекем кармагыла. Бул силерди кайерде болбосун куткарат. Жалган сүйлөгөндөн сактангыла. Бул силерди жок кылат dedi. Мусулман коркок болушу мүмкүн, сараң болушу мүмкүн, бирок жалганчы болушу мүмкүн эмес. Алла субханала ва таала буйрук берди. Динибиздин баалуулугу мынакей. Биздин тилибизден чын сөз чыксын. Жана амалыбыз дагы чын болсун. Өзүбүздү өзүбүз алдабайлы. Жүрөктүн чынчылдыгы кандай? Ниетибиз туура болсун. Ниетибиз чын болсун. Ихласыбыз чын болсун. Андан кийин сабыр кылуучу эркектер, сабыр кылуучу аялдар дейт. Сабыр дегенде биз аалымдар 3 нерсеге бөлөт. Биринчи сабыр күнөөгө барбай, өзүнүн напсисин кармаган бул сабырдуулук. Күнөөгө барбай, напс каалап атат. Шайтан азгырып атат. Күнөөгө тартып атат. Бирок жок, өзүн кармап, ошол арам нерсеге барбай сабыр кылган бул бир. Экинчиси таат ибадат, Аллага кулчулдук кылганда сабыр кылайлы. Буга да сабырдуулук керек экен. Мейли дарат алуубу, намазды өз убагында окуубу, суукта дарат алуубу, же кечкурун мечитке баруубу. Буга да. Үчүнчүсү, Алла Тааланын тарабынан кандай сыноо келип калса, ага сабыр кылыш керек экен. Жараткан Алла субханаху ва таала Кур'ани Каримде айтат, бизди сөзсүз сынайт экен, эркектерди дагы, аялдарды дагы. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. Biz sözsüz silerdi sınayız. Ey adamlar, erkeksingер, ayalsыңарбы? Biraz ele. Bir şey minel havf, korkudan. Sizlere korku beremiz biraz. Biraz açarçılık beremiz. Çanko. Biraz kemiteyiz. Arаңардан biröňördi alıp kemiteyiz. Jaş, qarı, erkek, ayal mes alıp kemiteyiz. Mömö jemişiňerdi kemiteyiz. Jandarыңардан kemiteyiz. Allah subhanahu wa ta'ala sınoosu bul. Demek biz çoçulabашыбыз керек экен. Жараткандын сыноосу деп ушул учурларда сабыр кылышыбыз керек экен. Ал эми ушул сабыр кылуучуларга кушкабар айткын деди. Эй Мухаммад, айткын, кушкабар бергин. Аларга качан кайгы жетишсе, инна лилла ва инна илайхи раджиун. Биз баарыбыз Аллага таандыкпыз, жана биз баарыбыз Аллага кайтуучубуз деген сөздү айтышсын. Баарыбыз Аллага таандыкпыз, жер асман дагы Аллага таандык. Баарыбыз Аллага таандыкпыз. Демек, кимдин башына, эркекеби, аялгабы, кандай гана сыноо келип калса, содасында болсун, мөмө жемишинде, дыйканчылыгында болсун, оору же болбосо өлүм, жоготууда болсун, биз жараткан Алла субханаху ва тааладан сабыр кылып, соопту үмүт кылсак, Алла Таала айтат: «Иннама юваффас сабируна ажрахум бигайри хисаб». Сабырдууларга эсеби жок сооп берилет деген. Эсеби жок, Алла айтып атат, эсеби жок дейт. Сабыр кылуучулар менен биргемин дейт. Бирок бирөө Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям доорунда Алладан сабырдуулук сурады. Я Алла, мага сабырдуулук берчи дегенде Пайгамбарыбыз тыюу салды. Алладан сабырдуулук сурабагын деди. Сабырдуулук сурабагын. Сабырдуулук сурагандын мааниси мага бир сыноо бергин, ана мен сабыр кылайын деген болуп калат экен да. Анан көрөк афият деп коет. Эсен аман, сак саламатчылык, амандык сурагын. Эгерде башыңа келип калса, эми кыйкырып, өкүрүп, арыздана бербегин ар кимге. Болду, ушул жерде сабыр кылгын, эң улуу соопту сиз аласыз. Эң улуу соопту сиз аласыз. Андан кийин вал-хашиина вал-хашиат, Алладан корккон эркектер, Алладан корккон аялдар, намазында дагы, ичинде дагы, сыртында дагы, жүрөгү дагы, мүчөлөрү дагы бардыгы Алла Тааладан коркуп, колу таразадан алдабайт. Алкымы арам, шек күмөндүү нерселерди жебейт. Кулагы арам нерселерди укпайт. Ушак болсун, жала болсун, музыка болсун, бале болсун. Бардыгы Алла Тааладан корккон эркектер, жана Алладан корккон аялдар дейт. Тили менен бирөөнү дагы каргабайт.
Бирөөнү дагы бир тили менен каргабайт. Намаздын ичинде дагы бардыгы мындайча айтканда текеберликтен тазаланган. Алладан корккон текеберликтен таза. Жүрөгү текеберликтен таза. Башкаларды басмырткандан, кемсинткенден, акарат кылгандан жүрөгү таза. Алладан корккон жүрөктөр мына. Алладан корккон эркектер жана Алладан корккон аялдар дейт. Андан кийин мынаке садака берген эркектер, садака берген аялдар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Мындай дейт. Ваттакуннар валау бишикки тамра. Үммөтүнө айтып атат. Бир курманы сыныгынча дагы садака берип, өзүңөрдү тозоктун отунан куткарып калгыла. Курманы сыныгынча. Алманын жартысы болсун. Bir örüktün jartısı olsun. Şunu da sadaka veriniz. Kiçine olsa da, gibi rivayetlerde gelet. Buna koy eşkinin tuyağı. Köp adamlar andele mınday nemege etibar kalıbayt. Oşonday olsa dağı bebeçaralarga sadaka beriniz. Bunu biz barыбыз bere alabız. Jep atkan nanыбыздын жарымын bere alabız. Bere alabız. Oşon üçün kol açıktıkты үйрөнүшүбүз керек экен. Пайгамбарыбыз Muhammed aleyhisselam ең берешен, адамзаттың ең берешені. Ең байы болған емес. Қолы ашықтық болуш үшін бай болуш керек емес екен. Жүректің байлығы керек екен. Нерсе бұйымдың байлығы емес, жүрегіңіз бай болсын. Пайғамбарымыз айтқан, гина нафс. Бай кимдин жүрегі бай болса бай. А кимди мисалы карап туруп 10 заводу, 50 заводу, 100 заводу болсын. Дагы эле жетпейт. Ал бай емес, ал ач. Aç al. Al toq emez. Al kembagал. Al beрешен emez. Mına Allah Taala aytып атат, урматтуу энелер, эже карындаштар. Садака берген эркектер, садака берген аялдар. Эми кээде ошол убакта ушундай да болуп калышы мүмкүн экен да. Фа иллам яжид. Эгерде бир курманын сыныгынчалык да садака берген нерсени таппай калсаңыз, фа би калиматин тайyiba. Бир жакшы сөз айтып, садака кылып, дозоктон өзүңүздү куткарып калың дейт. Жакшы сөз сүйлөгөн дагы садака экен. Садаканы сообу жазда деген. Бул жерде мисалы кимге зекет болсо, кээ бир аялдарга зекет фарыз. Үшүр деген бар, садака фитр деген бар. Белек деген бар. Кандай болбосун, алхамдулилла, киши кол ачыктык кылып туруп бир сом болсо дагы садака кылып жүрүш керек экен. Мына Алла субханаху ва таала эртеге кыямат күнү адам баласы өзүнүн садакасынын көлөкөсүндө болот экен. Сиздин садакаңыз канча көп болсо, ошого жараша көлөкө берилет экен. Садака берип жүргөн адам жаман өлүмдөн Алла куткарат экен. Жаман өлүмдөн куткарат экен Алла Таала. Садака берген эркек, садака берген аялды жаман өлүмдөн Алла куткарат экен. Бул жөнөкөй нерсе эмес. Демек, андан кийин орозо туткан эркектер, орозо туткан аялдар деп акыркы сыпаты вадзакирин Аллаха касира ваззакират. Алланы көп эстеген, зикир кылган эркектер жана аялдар. Меники бүгүнкү темам дагы ошол эле. Өзүмө дагы, сиздерге дагы келиңиздер, биз тилибизди зикирге алек кылайлы. Болбосо тилибиз башка жака иштейт. Тилибизге зикирге алек кылсак, бейишибизге пайда. Зикирде алек кылбасак, анда дозогубузга. Кудай сактасын. Кур'ани Каримде Алла Таала айтат: "Фазкуруни адкуркум вашкурули ва ла такфурун." Силер мени эстегиле. Мен дагы силерди эстейм. Зикирдин эң чоң пайдасы биз Алла Тааланы эстесек, Алла бизди эстейт экен. Алла Тааланы унутпайт өзү, унуткандан таза зат. Бирок биз эстесек Алла Тааланы жаратуучу, өмүр берүүчү, ден соолук берүүчү, нематтарын тартуулоочу, ырыскы берүүчү, өң түс берүүчү, амандык берүүчү, Алла Тааланын сыпаттары көп. Көрүп туруучу, карап туруучу, билип туруучу, баарынан кабардар, кечирүүчү, тооба кылуучу, тообаны кабыл кылуучу, баардыгын Алла субханаху ва тааланы биз эстесек, Алла Таала бизди жакшы көрүп эстейт экен. Хидаяты менен эстейт экен. Кечирими менен эстейт экен. Разычылыгы менен эстейт экен.
Ошон үчүн Алла Таала Кур'анда айтат: "Фазкуруни азкуркум." Силер мени эстеп тургула, мен да силерди эстеп турамын. Вашкурули вала такфурун. Силер мага шүгүр кылып жашагыла, шүгүрсүздүк кылбагыла дейт. Кур'ани Каримде эң көп амалды зикирге айткан. Бир да башка намаз, орозо, садака тек кандай гана болбосун, аларды көп бергиле, көп окугула, көп Кур'ан оку, көп намаз оку, көп орозо тут деген жер жок. Бирок көп зикир кыл деген жерде. Я айюхалладина аману зкуруллаха зикран катира. Эй иман келтиргендер, силер Алла Тааланы көп эстегиле. Бул Алла Тааланын зикирине дараттын дагы шарты жок экен, кусулдун дагы шарты жок экен, мечиттин дагы шарты жок экен, кыбланы карап отурганда эле шарт жок экен. Басып жүрүп деле, тамак бышырып деле, бала чаканы кийгизип, бала чаканы карап деле, огородто иштеп деле зикир кыла берсе болот экен. Бул биринчиси, эч кандай бунун шарты жок. Албетте дарат менен, кусул менен болсо, мейли жакшы, бирок ага эч кандай шарты жок зикирге. Экинчиси сен отуруп гана кыл деп айткан. Алла Субханаху ва Таала Кур'ани Кариминде мындай дейт: "Вазкуруллаха катиран лааллакум туфлихун." Силер Алла Тааланы көп эстегиле. Мүмкүн кутуларсыңар. Эмнеден кутуларсыңар? Бу дүйнөнүн бактысыздыгынан, кабырдын азабынан, дозоктун отунан. Бир хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Кабырдын азабынан зикирден өткөн куткаруучу амал жок" дейт. Кабырдын азабы бар. Ал акыйкат ал. Кабырда рахат дагы бар, азап дагы бар. Бейиштин бакчасы дагы, дозоктун чукуру дагы. Ал жерде намаздын нуру дагы бар. Зулумдуктун караңгылыгы дагы бар. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деп атат? Кабырдын азабынан куткаруучу зикирден өткөн амал жок дейт. Ошондуктан Алла Субханаху ва Таала Алла Тааланын зикир кылуучуларды мындай деп айткан: "Алладина ядкуруналлаха кияма ва кууда ва ала жунубихим." Алланы эстешет. Кантип? Туруп жүрүп эстешет. Отуруп эстешет. Жатып алып эстешет дейт. Алла Субханаху даже зикирге отурган эмес, жатып алып зикир кылсаңыз да мейли. Диванда жатасызбы, үйдөбү, жумуштабы, кызматтабы, бардык адам зикир кыла алат. Байлар дагы, бийлер да зикир кыла алат, эч кандай кыйынчылыгы жок. Алла Субханаху ва Таала Кур'ани Кариминде айтып койгон: "Алладина аману", иман келтиргендер, "ва татмаинну кулубухум би зикриллах, ала би зикриллахи татмаиннул кулуб." Иман келтирип, жана жүрөктөрүн Алланын зикири менен бейпил кылгандар, кабардар. Кабардар болгула, кулак салып уккула, көңүл бургула. Алланын зикиринде гана жүрөктөр рахаттанат, башка нерсе менен эмес дейт. Ала би зикриллахи татмаиннул кулуб. Адам, ар бир адам каалайт. Жүрөгүнүн рахатын каалайт. Жүрөгүнүн бейпилин каалайт. Жүрөгүнүн тынчтыгын каалайт. Алла Таала айтып атат: жүрөктүн бейпили, жүрөктүн рахаты, жүрөктүн тынчтыгы Алланын зикиринде деп атат. Зикирдин 3 түрү бар. Тил менен эле зикир кылат, жүрөк зикир кылбайт. Жана тил менен эле. Ла илаха иллаллах, субханаллах, алхамдулилlah, Аллаху акбар, жана башка. Бирок жүрөк зикир кылбайт. Бул деле кандайдыр деңгээлде алхамдулилlah жакшы. А кээде жүрөк зикир кылат, тил зикир кылбайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям туралы Айша небиз айтат: "Кана Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ядкуруллаха фи кулли ахяни." Алла Таала пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам Алла Тааланы бардык учурда эстейт эле дейт. Ажатканада зикир кылса болбойт. Бул жүрөк менен зикир. Тил менен зикир кылса болбойт. Жүрөк менен зикир болот. Үчүнчүсү, жүрөк менен тил экөө тең биригип зикир кылат. Мына зикирдин акыйкаты ушул. Тилибиз дагы, жүрөгүбүз дагы экөө бириксин, ана көрүңүз бул рахатты.
Андай рахат акча менен ала албайсыз. Андай рахат сиз кан сарай салып ичинде таба албайсыз. Дивандын үстүндө таба албайсыз. Алтындардын үстүндө жатып да таба албайсыз андай рахатты. Балыктын сууда гана рахаты бар экенин билебиз. Жүрөктүн зикирде гана рахат экенин билип алайлы. Кандай балык сууда рахаттангандай, жүрөк зикирде гана рахаттанат. Балыкты судан алып койсоңуз, жок. Ага кандай эме кылып жүрбөйсүзбү? Алтындын үстүнө коюп койбойсузбу? Жок. Биз ушундай алданып калганбыз да. Кандай алданып калганбыз? Нерселери менен рахат изденип алданып калганбыз да. Нерселери менен. О, жакшы кийим. Бул бул жалган бул. Бул жоксо жакшы атты, жакшы машинени, жакшы үйдү. Ал үйдүн баасы сиздин бааңыз эмес. Ал аттын баасы сиздин бааңыз эмес. Ал дивандын баасы, ал менен кыйынсын бааңыз, ал дивандык сиздин бааңыз эмес ал. Машинеңиз кымбат, туура. Бирок машиненин баасы да сиздин бааңыз эмес да. Сиздин бааңыз амали салих, жакшы амал менен. Демек Аллах субханаху ва таала Ахзаб сүрөсүндө 35-аятты түшүрүп атканы, энелерибиздин суранганына карап, айтышлык максат негизги амали салих, эркек аял айырмасы жок. Эркек аял, мени Куранда эркектерди айтып атат, башкабы? Аялдар кечеде айтты мисалы. Ал жерде ал негиз эмес. Негизи амали салих, жакшы амал. Биздин денебизден чыккан амалдар Аллага жагымдыбы же жагымсызбы? Алланын рахматын чакыра турганбы же азабын чакыра турганбы? Ушуну карабайлыбы? Денебизден чыккан амал Аллах субханаху ва таала ушуга карап туруп бактылуулук жана бактысыздыктын чечимин чыгарат. Subhanallah. Bir hadis Tirmizi şarifte gelет. Tamimi Dari деген сахаба болгон, радиаллаху анху. Айтат пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай деди. Man qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ilahan wahidan, ahadan samadan, lam yattakhiz sahibatan wala waladan, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. 10 jol aytsa, kataballahu lahu 40,000 hasana, Allah Taala 40 milyon sowap жазат dedi. Соо ала турган дүйнө ушул, кабыр эмес да. Соо ала турган Аллах субханаху ва таала бизге мүмкүнчүлүк берди. Соо ала турган Тирмизи шарифте келет, Тамими Дари радиаллаху анхудан риваят бар. Ушуну 10 эле жолу айтабыз, канча убакыт кетет? 1 минутта, мейли 2 минутта деп коюңузчу. Бирок канча миң? 40,000 hasana. 40,000 дегени 1000, дагы бир 1000. Уже 40 миллион савап. Пайгамбарыбыз айтып атат. Ашхаду ан ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика ла. Илахан вахидан, ахадан самадан, лам яттахиз сахибатан вала валадан, ва лам якун лаху куфуан ахад. Мынаке 10 жол айтып кое турган болсок, буну энелерибиз тамак жасап атып айтып коет, бир жаттап алса. 100 жол айтып коет. 40 milyon daha koşup koyasın. 400 milyon. Gün sayın 400 milyon sowapты alып tursa bolot. 100 jol aytıp koyup 400 milyon sowap. Alhamdulillah, mun Allah Taala kanday bizge mümkünçülük bergen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat. Ertege cuma. Cumanın asr namazından keyin Allahumma salli ala Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sellem tasliman 80 jol okusa 80 жылдык күнөө кечирилет деп атат. 80 жылдык сооп берилет дейт Абу Хурайрадан. Бирок ошо отурган бойдон айтыш керек, кыбланы карап туруп. Пайгамбарыбызга салават. Эмне үчүн айтып атам? Урматтуу энелер, эже карындаштар. Дагы айтайын. Биздин тилибизде качан зикир боло турган болсочу, шайтан бизден узак болуп турат. Алсырап турат. Коркуп турат. Биз андан сак болуп турабыз. Allah'ın saktoo çevine girip durabız. Bu hadiste gelet. Allah subhanahu wa ta'ala
Яхья пайғамбарға бұйрық берген. Яхья деген 5 нерсеге амал қыл, Бани Исраилге айт, амал қылышсын деп. Ошонун бирөөсү Алланы зикирин көп кылгыла. Бунун мисали ва масалу залика камасали раджулин талабахул аду. Алланы көп зикир кылган кишинин мисалы мындай болот экен. Анын аркасынан душман түшүп алганда, өлтүрөм депчи. Сираан фи асари, аркасынан каты түшкөн. Хатта ата хиснан. Бул ана качып жөнөп, бир чепке кирип, фа ахраза нафсаху фи, ошо чепте өзүн сактап калат. Ва кадаликал абд ла янжу мина шайтан илля би зикрилlah. Кудум ушундай Алланын кулу, Алланын зикри менен гана шайтандан кутула алат дейт да. Шайтандан кутула алат. Шайтан биздин душман. Эң чоң душманыбыз, эң коркунучтуу душманыбыз, эң түбөлүктүү душманыбыз мына шайтан. Биздин эле эмес, адам баласынын баарынын. Ал анын азгырыгынан, анын жамандыгынан, анын зыянынан, анын васвасасынан кутулууга бир гана Алланын зикри дейт таксырлар. Алланын зикри дейт. Bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mınday deydi. Man acaza minkum anil leyl ay yukabidahu ve bakhila bil mal ay yunfiqahu ve jabuna anil adu ay yujahidahu falyuksir zikrallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Kim tahajjud namazga turgandan alsırasa, tahajjud namazga түнкү namazga tura algandan alsız bolsa, tura albayt da. Malın sarttağandan saraң bolsa, sarttagысы келбейт да. Бергisi келбейт, бирөөгө садака кылгысы келбейт. Алла Тааланын жолунда душмандар менен согушкандан коркок болса, ушундай адам не кылсын десе, Алланын зикирин көп кылсын дейт. Бир жолу Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сурап калды. Алланын алдында эң кыйын газат кылган ким деди. Кимдин газаты Алланын алдында эң жакшы. Ким көп зикир кылса деди. Кимдин намазы эң жакшы, кимдин намазында зикир көп болса. Кимдин орозосу эң жакшы Алланын алдында, кимдин орозосунда зикир көп болса. Кимдин ажылыгы эң мыкты, бардыгыбыз эле ажылык кылдык. Бирок эң мыктысы кимдики? Кимдин ажылыгында зикир көп болса. Мына биз азыр 5 мүнөт бекер сүйлөгөндөн көрөк, бир субханалла, алхамдулилlah деп койсо канча соо болот элек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат го. Алхамдулилlah тамлаул мизан. Эртеге таразабыз болот ар бир адамдын. Атаны көзүнчө, баланы көзүнчө, апаны көзүнчө, кызыны көзүнчө. Ошо таразаны толтура турган алхамдулилlah дейт. Алхамдулилlah ва субханалла эко тамлаан ма байна самай вал ард. Жер менен асмандын ортосын толтуруп коет экен мына сооптучу. Жерден асманга чейин канча мына боштук бар. Ушуну толтурат дейт алхамдулилlah. Ас-салату нурун деди. Намаз бул нур деди. Намаз бу дүйнөдө дагы, кабырда дагы, ахиретте дагы нур. Нур бул. Ас-садака бурханун, бул сизге далил, бекем садака берген. Демек хадистерде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям моундай бизге чакырыктарды айтып, бизге туугандар, мынакей, биз зикирди күчөйтпөсөк, азыр фитнанын доору, ушактын доору, тилди контролго ала албай калган доор, бирөөнү сөккөн, бирөөнү каргаган доор. Себептен күн сайын хадисте келет. Бар дене мүчөсү тилге кайрылат экен. Тилге эскертет экен. Тил дейт экен. Biz sen menenbiz. Sen kanday olsan biz ошондойбуз. Sen түз болсоң, biz түз болобуз. Sen кыйшыйсаң, biz кыйшыябыз дейт. Ошон үчүн пайгамбарыбыз кээде тилин кармап, насаат айтканда, мынаны тарт дейт эле да. Ушул менен адам баласы дозокко кирет дейт эле. Алла субханаху ва тааlanын алдында ар бир сөздөн Алла разы же наразы экен да. Ошон үчүн сүйлөгөндөн мурда кичине ойлонойлу. Мен ушу сөзүм аркылуу Алла разы болобу же наразы болобу? Бир хадисте келет. Иннал абда ла ятакалламу би калима мин ридванилlah
La yulqi laha balan. Yarfa'ullahu biha darajat. Bende bir sözді söyleyip, bir ele söz söyleyip. Allah razı olgan sözді söyleyip de tilinden, sizin tilinizden Allah razı olgan söz çıktı. Ağa köp mani dele bergen joksuz. Көңүл деле бурган жоксуз. Бирок Алла Таала ошол сөз аркылуу сизди бейишке киргизип, ошентип эле койбостон, ярфауллаху биха даражат. Бийик даражаларга көтөрүп коет экен да. Бир сөз менен. Эми экинчи жагын угуңуз. Ва иннал абд ла ятакалламу бил калима мин сахатилlah. Бенде кээде бир сөз сүйлөйт, Алла наразы болгон сөздү сүйлөйт. Тилинен Алла наразы болгон сөз чыкты. La yulqi laha balan. Al mani dele bergen жоқ. Ne olsun? Canlı söylep koyduğun da. İtibar dele bergen жоқ. Yahvi biha fi cehennem. Oşo arqılуу Allah narazı bolgon sözdü söylеген себептүү dozokko kulap çöt deydi da. Demek урматтуу musulman bir tuğanдар. Bizim her bir sözümüz je Allah razı olur, je narazı olur. Her bir sözümüz tarazaga tartılат. Ошондуктан ар бир сөз аркылуу жүрөккө нур келет же караңгылык келет экен да. Көрбөйсүзбү? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деди? Man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kim Allah ahiretke iman keltirse, söylese жакшы эле сөз söylөсүн. Болбосо унчукпай эле койсун дейт. Жаман сүйлөйүн деп парып, тег эле коеюнчу десе болот. Жаман сүйлөбөй эле коеюнчу ошо. Өзүнүн ниетине жараша табар. Не болсо кой. Мен жаман сүйлөбөй эле коеюн депчи. Ким менен болуп кетпесин. Бүгүн үй бүлө талкаланып атат. Тилдин себебине. Тилдин себебине. Уруш, жаңжал, өлтүрүүлөр болуп атат тилдин себебине. Унчукпай койсаң эч ким өлтүрмөк эмес. Эч ким өлтүрмөк эмес. Тилдин себебине. Тил узакты да, жакынды да талкалай турбайбы булчу? Ушул жерде туруп алып Бишкектерди талкалайт да тилчи. Кол жетпейт Бишкекке, бирок тил жетет экен да. Сөөгү жок болгону менен сөөктү сындырат экен да бул. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям сүйлөө маданиятын айтып койду. Куранда Алла Таалам сүйлөө маданиятын айтып койду. Чыныгы инсан болуп жашайм десең, ахиретиңди курам десең, анда вакулу линнаси хусна, адамдарга чырайлуу сөз сүйлөгүлө. Жумшак сөз сүйлөгүлө. Жылуу сөз сүйлөгүлө. Бу Курандын чакырыгы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чакырыгы. Аль-калима bir söz, bu tuğra söz bolsa sadaka. Sadakan soğun Allah soğanda. Abu Hurayra rivayet Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, Allah aytatken. Men turалы qanday күмөндөй болсо ошондой мамиле кыламын. Эгерде ал мени жалгыз эстесе, мен аны жалгыз эстейм. Эгерде бир топ менен эстесе, жамаат менен эстесе, мен андан жакшыраак жамаат, периштелердин жамаатында эстейм дейт экен. Качан ал мага бир карыш жакындаса, мен ага бир кулач. Бир кулач жакындаса, мен ага жүгүрүп барам. Бул айтканы Алла Тааланын мээрими, рахматы ушунчалык бизге карай тез келет экен мааниде дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадис айтат: "Мен силерге кабарын берейинби амалыңардын эң жакшырагын, Робуңардын алдындагы эң таза, даражаңардын эң бийиги, силер Алланын жолуна алтын күмүштү сарптагандан да жакшыраак. Душманыңар менен жолу, душманыңардын мойнуна чаап, алар силерди чаап, андан дагы жакшыраак." Сахабалар айтышты: "Айтыңыз я Расулалла, пайгамбарыбыз эмне деди?" "Зикрулла, Алланын зикри" дейт мына. Ошон үчүн иншалла келиңиздер. Баарыбыз зикрлайлы. Бирок мына куллу закир мути'. Зикир кылуучунун баары Аллага баш ийүүчү дейт. Зикирдин эң акыйкаты, максаты ушул экен. Биздин денебиз Алланын каалоосундай, дене мүчөлөрүбүз иштесин, Алланын каалоосуна каршы чыкпасын. Демек, кулактын дагы зикири бар экен, колдун дагы зикири бар экен, путтун дагы зикири бар экен. Алла Тааланын өкүмүнө баш ийип турса, мына ошол анын зикири болуп эсептелинет экен тугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям
Сахабалар келіп айтат эле: "Я Расулалла, сиз бизге ушундай бир аманат, акыркы бир бекем кармана турган бир сөз айтыңыз. Биз ошону өмүрүбүздүн аягына чейин карманып алайлы" деп. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Антамута ва лисанука ратбун мин зикрилlah." Тилиң дайыма ным болсун, өлү болсун Алла Тааланын зикири менен. Бирөөнүн ушагы менен эмес. Болбосо азыр биз сөзсүз бирөөнүн акысына кирип кетет экенбиз. Бирөөнүн же айыбын айтат экенбиз. Же болсо айыбы жок болсо жала жабат экенбиз. Же өзүбүздү же башка дүнүйөнү мактайт экенбиз. Bunun бардыгы жүрөктү караңгыга алып келет экен. Ошон үчүн келиңиздер, Алла субханаху ва тааланын зикирин биз көп кылайлы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир хадисте айтат: "Арбаун ман у'тияхунна факат у'тия хайрат дунья вал ахира." 4 нерсе кимге берилсе, дүнүйө ахиреттин жакшылыктары толугу менен ага берилди. Калбан шакиран, шүгүр кылуучу жүрөк дейт. Шүгүр кылуучу жүрөк. Экинчиси валисанан закиран, зикир кылган тил. Зикир кылган тил. Үчүнчүсү ва баданан алал балаи сабиран. Жана кичине мындай балелерге сабыр кылган дене дейт. Балелерге, сыноолорго. Ва заужатан ла табгайхи хубан фи нафсиха ва малихи. Жана ушундай аял өзүнүн эркектин мал мүлкүндө дагы, ал өзүнүн жанында да кыянат кылбаган. Кимге ушул төртөө берилсе, дүнүйө ахиреттин жакшылыгы берилди. Шүгүр кылуучу жүрөк. Алла Таалам канча өмүр берсе, канча ден соолук берсе, канча ырыскы берсе, канча акыл эс берсе, канча Алла Таалам ыйман берсе, ушка шүгүр кылайлы. Шүгүр кылайлы. Экинчи мынакей зикир кылуучу тил деп атат. Ушуга чейин айтып койду туугандар. Себеп дегенде зикир бул бардык ибадаттын руху, жаны. Ансыз ибадатка жан кирбейт. Зикирсиз ибадатка жан кирбейт. Эгерде биз кааласак жандуу болсун десек, анда зикир. Ошон үчүн Кур'анда Алла субханаху ва таала зикир деп айтты. Инна нахну наззална зикра ва инна лаху лахафизун. Биз зикирди түшүрдүк. Ал кандай? Эстете турган. Адам баласы унутчак, силердин унутчагыңарды дарылай турган зикир. Эстете турган. Кур'ани Карим, насаат дагы, эстетүү дагы. Албетте буну өзүбүз сактайбыз деп Алла Таала айтып койду буну. Алланы зикир кылган киши, эстеген киши, ал тирүүдөй. Алла Тааланы зикир кылбаган киши, ал өлүктөй деп атпайбы? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Масалуллади ядкуру раббаху валлади ла ядкуру раббаху. Масалул хайи вал майит." Имам Бухари рахматуллахи алейхи келтирген хадисинде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мынаке өзүнүн робусын эстеген адам менен эстебеген адамдын мисалы тирүү менен өлүктөй деди да. Тирүү менен өлүктөй деди. Ошондуктан урматтуу энелер, эже карындаштар, баарыбыз бул Алла Тааланын берген жашоону текке кетирбейли. Эртеге кыямат күнүнүн бир аты бар, Яумул Хасра деп коет, өкүнүч күн да. Кур'ани Каримде эле бир 30дан ашыгыраак аты келет кыяматтын. 30дан ашык ат келет. Яумул Хисаб дейт, Ал-Кари'a дейт, Яумул Азифа дейт, Таамматул Кубра дейт, Яумиддин дейт, Яумул Ахир дейт, Яумул Тагабун дейт, Яумул Танат дейт, Яумул Хасра дейт. Канча Кур'анда бир эле кыямат күндүн ушунчалык көп аты бар. Яумул Кыяма, Саа деп коет. Эмне үчүн ушунчалык көп айткан десе, субханалла, алымдар айтат, кыямат күндө Алла Тааланын аттары ушундай түрлүү аттары менен эмне үчүн көп айткан? Эки нерсе үчүн дейт. Биринчиси, ишенимиңер бекем болсун. Кыяматтын болооруна ишенимиңер бекем болсун, даярдыгыңар эң жогору болсун дейт.
Кыямат күнгө даярдангыла. Эң жогорку деңгээлде даярдангыла. Эптеп септеп эмес, ал күн тамаша эмес. Жаштар карый турган, боюнда бар энелер баласын нәрестесин түшүрүп кое турган, адамдар бардыгы баштары айланып, массай болуп калат экен, бирок мас болбойт. Кыяматтын азабы, ахиреттин азабы катуу дейт да. Жөнөкөй күн эмес. Мигдару 50,000 сана, bir günü 50,000 жылга барабар. Gün, мына турган gün канча деген узак аралыкта турат. Ушул 1 милге чейин келет. Мына 1 километрге чейин башыбызга келет деген сөз. Жөнөкөй күн эмес. Ар ким өзүнүн жанын ойлоп кала турган, бирөө-бирөөнү карабай турган, бирөө-бирөөгө жардам бербей турган, бардыгы жалдырап кала турган күн ушундай. Ошол күнү күндүн бир аты Яумул Хасра, өкүнүч күн. Муаз ибн Жабал радыйаллаху анху айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Лейса ятахассару ахлул жанна илля ала саатин маррат бихим ва лам ядкуруллаха таала фиха." Бейиштиктер бир эле нерсеге өкүнөт экен. Бейишке барып дагы өкүнүч бар экен. Дозоктуктардын өкүнүчү дозокто ал турган кеп. Бирок бейишке киргендер да өкүнөт экен. Бейиште да өкүнүч бар утса, ооба бар. Кандай? Бу дүйнөдө бекер, зикири жок өткөргөн убакыттарга өкүнөт экен. Зикири жок убакытка, зикирсиз өткөргөн убакытка өкүнөт экен. Тамак бышырыпмын, зикирсиз бышырыпмын. Кир жуупмун, нан жабыпмын, базарга барыпмын, сапарга чыгыпмын, түндөсү, күндүзү зикири жок эле. Ошол сааттарга пайгамбарыбыз айтат, сөзсүз ошол убакыттарга, зикири жок өткөргөн убакыттарга өкүнөт дейт. Өкүнөт дейт. Абу Хурайрадан риваят бар, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Инна Аллаха табарака ва таала якул", Алла өз айтат экен хадиси кудуси: "Ябна Адам, эй адам баласы, иннака иза закартани шакартани." Качан сен мени эстесең, зикир кылсаң качан мени, сен мага шүгүр кылдың дейт анда. Алланы эстесек, не кылган болот экенбиз? Шүгүр кылган болот экенбиз да. Субханалла, кээ бир сахабалардан сурап калат эле мындай депчи: "Абалыңыздар кандай? Жакшысыңарбы?" деп сурап коет эле. Анан айтышат эле: "Алхамдулилла" десе, "О, мен көрүп эле турам, жакшы эле экенсиңер, просто тилиңерден алхамдулилла деген угайын деп ошон үчүн айттым да" дейт экен. Ошон үчүн сурайын деп, себеп Алланы бир зикир кылып койгула депчи. Алхамдулилла Алланын зикири. Алхамдулилла эмне экен? Алла Тааланын зикири бул. Ошон үчүн ал жерде аз айтып атканы: "Иза закартани шакартани", качан сен мени зикир кылдыңбы, эстедиңби? Анда бе сен мага шүгүр кылыпсың анда. Ва иза наситани кафартани, качан сен мени унутуп калдыңбы? Анда сен мага шүгүрсүздүк кылдың дейт. Анда сен мага шүгүрсүздүк кылдың. Аллаху акбар. Экинчи, зикирдики биринчи айттык, эч кандай шарты жок экен. Куранда эң көп амалды зикирди кылыла дептир. Дараттын дагы, мечиттин дагы жаткан турганын ары бери басып, бардык эле зикир кылсак болот экен. Так, экинчиси бул жеңил экен. Башка амалдар кичине оорураак да. Зикир жеңил. Орозо кармаган оор. Оңой эмес орозо кармаган. Акчаны таап, мээнет менен кыйналып таап, анан кийин садака берген, зекет берген оңой эмес. Бул дагы оор. Эрте менен багымдат намазга мешитке барган оңой эмес. Суук убагында дарат алганда оңой эмес. Ажылыкка барып келиш деле оңой эмес. Амалдар. Зикир эң оңой амал экен. Тилге жеңил. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтат: "Калиматан хабибатан илар рахман." Эки сөз бар, мээримдүү Алла Таалага өтө сүйкүмдүү сөздөр алар. Ким ошо эки сөздү айтса, ал Аллага сүйкүмдүү. Канча жолу айтса, ошончолук сүйкүмдүү. Хафифатан алал лисан, тилге жеңил экен да. Тилге жеңил. Сакилатан фил мизан, таразада өтө оор, салмактуу,
Ал кайсы? Субханаллахи ва бихамдихи субханаллахил азим. Ошон үчүн урматтуу энелер, эже карындаштар, сиздер үйдө бала чаканы тарбия болсун, өзүңүздөрдүн кажеттерин, мүмкүнчүлүктөрдүн, зарылчылыктардын, үйдүн тазалыгы жана башка, тамак аш жана башка кийим кече, төшөктөр баардыгын тил менен, зикир менен. Канчалык биздин зикирибиз күчтүү болсо, ошончолук жүрөгүбүз нурланат. Ошончолук амалыбыз жанданат. Ошончолук ихлас келет. Ошончолук шүгүр келет. Ошого жараша таразабыз тияктан сооптордун баары толук болот. Шайтандын азгырыгы аз болот. Тилибизде зикир эле боло берсе. Рабия энебиз Басрия, Басра деген ошол Ирактагы Рабия деген энебиз болгон. Өтө аулия болгон да. Бирөө сураган экен. Сиз Алла Тааланы жакшы көрөсүзбү? Алланы дос тутасызбы десе, дос тутамын. Жакшы көрөсүзбү десе, өтө жакшы көрөм. Шайтанды душман тутасызбы? Душман тутам. Жаман көрөсүзбү десе, не дептир? Мен убактым жок дептир шайтанды жаман көргөнгө. Алланы ушунчалык жакшы көрөм, ушунчалык Алла Тааланын мухаббатында алекмин, менде бош убакыт жок шайтанды жек көргөнгө. Убакыт жок болсо каяктан жек көрөйүн? Бош убакытсыз жок экен. Алланын сүйүүсүндө ушунчалык алек экен, Алланын мухаббатында ушунчалык зикирде алек, бош жок, убакыт жок шайтанды жек көргөнгө убакыт жок. Бирөөнү ушактаганга убакыт боло беле? Бирөөнү каргаганга убакыт боло беле? Дүйнөнү мактаганга убакыт боло беле? Же өзүбүздү мактаганга убакыт боло беле? Мисалы да, же бирөөнү сөккөнгө, бирөөнү тилдегенге, бирөөнүн жүрөгүн оорутканга, бирөөнүн жүрөгүн ренжиткенге, эки мусулмандын ортосун уруштуруп койгонго, ушак айтканга, жала жапканга, чагымчылыкка каяктан убакыт? Зикир жок, ошончо убакыт бар да азырчы. Мына азында соцтарга башка бардыгын кара. Зикир жок, мына ошо менен алек кылып койду шайтан. Өзүнө тосок алып кете тургандарды даярдап койду. Жолго салып койду. Биринин артынан бири кууп кетип атат. Келиңиздер. Ошондуктан алхамдулилля биз үйүбүздө зикирди жандандырайлы. Эгерде биз иншалла маснун дуаларды бекен болсок, сааркы, кечки бул да зикирге. Бирок ошон кичине маани берип, эмнени айтып атам? Кичине ойлонуп коелу. Болбоду дегенде мына субханаллах, валхамдулилlah, ва ла илаха иллаллах, валлаху акбар, ва ла хаула ва ла куввата илля биллах. Ушуну энелерибиз, эже карындаштарыбыз, келиндер, кайненелер 200-200'ді саарлап, 200-200'ді кечинде, пайгамбарыбызга салават 200-200 саарлап, кечинде, истигфар тоба саарлап кечинде аткарып койсок карап көрүңүз. Бирөөнүн сынына чыдаш дагы жеңил, бирөөгө жакшылык каалоо дагы жеңил. Кудай сактасын. Эгерде зикир болбосо, анда кыйналып калабыз. Анда шайтан бизди өзүнүн жүгөнүн салып алып, каалагандай айдайт, каалаган жака бурайт да. Ошон үчүн тилди алек кылбасак туугандар болбойт. Тилди алек кылбасак болбойт. Аллаху акбар. Алла Таала Кур'ани Каримде мындай дейт: "Ал-малу вал-банун зинатул хаятид дунья, вал-бақиятус салихат хайрун инда роббика саваба ва хайрун амала." Ал-мал, мал мүлкүңүз, алтын күмүшүңүз, акчаңыз, кийимиңиз, машинеңиз, үйүңүз, вал-банун, бала чакаңыз, небереңиз, чеберелериңиз, булардын баарычы сиз менен бирге эмес. Бул жашоонун эле кооздугу, ушул жашоонун кооздугу эле. Сиз менен ар дайым бирге боло турган, ал сиздин жакшы амалыңыз. Бақияты салихат деп коят. Ар бир эне сиз менен бирге болот ошол. Биз качан өлгөндө биз менен кабырга булар барбайт, жатпайт. Алтын күмүштүн баардыгын чечип алып калат. Кымбат баалуу кийимдерди чечип алып калат. Эң арзан материал бар. Сурп. Ошодон кепин кылат. Ак материал менен күтүп алды эле, ак материал менен узатып коелу дейт. Биз азыр талашып аткан материалдар не болду анан?
Бұл ақиретіңізге пайдалы же зиянбы? Мына бір бақияты солихат, біз әрбіріміз өзімізге күйейлі. Әрбіріміз өзімізді оңдағанға әрекет қылайлы. Мен үшін апам қаншалық күйет, атам қаншалық күйет, бірақ ақиретте күйе албай қалады екен да. Бұл дүниеде енедей күйімді, енедей боорукер инсан жоқ. Бірақ ақиретте Алла Таала Құранда айтады, ал күн башқачарақ болып қалады екен. Яума яфирул мар'у мин ахи ва уммихи ва аби ва сахибатихи ва бани. Ал күнде ене баладан, бала енеден қаша тұрған күн екен. Менен соғып сұрауасы екен. Менен бір соғып сұрауасы екен. Көзім шашырап атқанда, әрбірі нәпсі. Пайғамбарлар өзінің нәпсісін ойлап қалады екен. Өзін ойлап қалады екен. Bir ғана Muhammed алейхиссалам, уммати. Мен үмметім не болды? Үмметімнің авалы қандай болды? Үмметті ойлаған пайғамбарымыз еле болады. Ошондуктан ененің тақуалығы таразасы өзінше, атаның таразасы өзінше, баланың өзінше, қыздық өзінше, келіндік өзінше. Біз әрбіріміз тақуалықты, диндарлық, имандылықты өзімізге бірінші алып келіп алайды. Қаншалық бізге келсе, ушыл айтқанды, ұққанымызды балдарымызға айтайлы, қыздарымызға айтайлы, аталарымызға айтайлы, бір туғандарымызға айтайлы, ағаларымызға, инелерімізге, тайкелерімізге айтайлы, чоң аталарымызға айтайлы, тайенелерімізге айтайлы. Бірінші өзіміз қылайлы, андан кейін тегерегіміздегі үй бүлеміздің ішінде атқарайлы. Анан башқа енелер бар, қарындаштар бар, келіндер бар. Аларға да айтайлы. Дүниеге алданып қалбасын, шырайына алданып қалбасын, мансауына алданып қалбасын, байлығына алданып қалбасын. Дүние дәрілі ғұрур деп қояды. Алдап қояды дейді да. Сен көп жашайсың деп қойткенде алданып қалады екен да. Тықы кете береді. Сен ұқмышсың, сұлусың. Сен күштүсүн. Сен балдарың қиын. Сен ата-енең қиын, сен бір туғандарың, сен күйеуің қиын, сен аялың қиын. Қиын. Бұлардың бардығы біз менен бірге түбөлүктүү болбойт. Түбөлүктүү боло турган сиздин амалыңыз. Эми айтып атат Алла Таала: "Вал бақияту солихат", түбөлүктүү кала турган жакшы амалдар хойрун инда роббика тавабан, мынаке Робуңуздун алдында сооп жагында да жакшыраак, ва хойрун амала, үмүттө да жакшыраак. Сиз атаңыздан үмүттөнбөңүз. Пайгамбарыбыз Фатима энебизге айткан: "Фатима, Мухаммад пайгамбардын кызымын деген сени алдап койбосун" деген. Ушуга алданып калба деген кимге айтып атат? Ким айтып атат? Аллаху акбар. Hazret Ali radhiyallahu anhu'nun жубайы, Хасан Хусейндин апасы, бейиштеги аялдардын бардығын канышасы. Кандай амалы, кандай таквалыгы. Пайгамбарыбыздын кызы. Фатима, сени пайгамбардын кызы деген алдап койбосун. Аягында мындай дейт хадисте: кимдин амалы аркага тартса, анын теги алдыга чыгара албайт дейт. Анын сиздин тегиңиз, уруңуз, улутуңуз балекетеле болуп кетпейби? Амалыңыз бузулган болсочу, жүрөгүңүз карайган болсо, тилиңизден жалган, жүрөгүңүз күнөөгө тарткан, ибадатка тартпайт жүрөк, намазга тартпайт, чынчылдыкка тартпайт, садакага тартпайт, Кудайдан коркууга, кабырга даярданганга, ахиретке даярданганга тартпайт. Бирөөгө жаман ниет кылбай, кара ниет кылбай, текеберленбей, көрө албастык кылбай, жана жаппай, каргабай, урушпай, алдабай. Ошондой туугандар, мынакей үмүттөн биз өзүбүздүн амалыбыздан үмүттөнөйлү. Эч кимден үмүттөнбөй эле коюңуз. Ушул Алла Таала айтат: үмүткө атаңызды тандабаңыз. Үмүткө апаңызды тандабаңыз. Аялыңызды тандабаңыз. Балаңызды, кызыңызды тандабаңыз. Акчаңызды, чырайыңызды, мансабыңызды, бийлик, байлыгыңызды тандабаңыз. Жаштыгыңызды тандабаңыз. Үмүткө амалыңызды тандаңыз. Хойрун амала. Үмүт кылганга эң жакшырагы ушул экен.
Ошондуктан урматтуу эжелер, эне карындаштар, жараткан Алла субханаху ва тааля баарыбызды кабыл кылсын. Баарыбыз биз ниет кылайлы. Алла таалам баарыбызга товфик берсин, биз ниет кылайлы. Бешке 12 мүнөт. Убакыт дагы бир топ болуп калыптыр. Көп кармабайлы, үйдө дагы иштер бар. Бирок мен ойлойм, аз болсо дагы энелерибиз, эжелерибиз, карындаштарыбыз түшүндү деп ойлойм. Кудай кааласа иншалла бунун баардыгын өзүбүзгө такыбалыкты да күчөтө турган болсок, даватка чыгып келейли. Мастурат менен даватка чыгып, үйдө таалим болсун, апталык таалимдерге катышып турайлы. Бул иншалла Кудай кааласа нурлуу жашоо. Кембагал болсок дагы бактылуу болобуз. Тоодо жашасак дагы, оорусак дагы бактылуу болобуз. Алла субханаху ва тааля баарыбызга товфик берсин. Ошон үчүн ниет кылайлы. Кудай кааласа 5 убакыт намазды каза кылбай, мына азыркы айтылган 10 сыпатты ушу аракет кылайлы өзүбүзгө алып келгенде. Чыныгы мусулман болуп, чыныгы момун болуп, Алла таалага баш ийип, Алла субханаху ва таалядан коркуп, чынчыл болуп, сабырдуу болуп, Алла субханаху ва тааlanın жолунда садака берип, берешен болуп, орозо тутуп, уяттуу жерлерин сактай турган, Алланы көп эстей турган инсандардан кылсын баарыбызды. Ошон үчүн бул сыпаттарды өзүбүзгө алып келгенге аракет кылайлы. Аракет кылайлы. Кудай кааласа ушу менен кабырыбыз нурланат, жүрөгүбүз нурланат, ахиретибиз нурланат. Ушу менен Алла субханаху ва тааля бизге даража берет. Алла убада берип атат. Эмнени убада? Кечиримдүүлүк. Мен алардын күнөөлөрүн баарын кечирем. Чоң кичине баардык күнөөсүн кечирет Алла таала. Эскилерин, жаңы күнөөлөрүн кечирет. Мурунку, кийинки күнөөлөрүн, атайлап кылган, билип билбей кылган күнөөлөрүн Алла таала кечирет. Жашыруун кылган, купуя кылган, ашкере кылган күнөөлөрүн Алла таала кечирет. Чоң күнөөлөрүн, кичине күнөөлөрүн, жаңыларын, эскилерин баардыгын Алла таалам кечирет. Бул өтө Алла тааланын бизге берген мынакей убадасы. Жана улуу сооп дейт. Алла таала кайсыны улуу десе, аны эч ким билбейт соо канча экен. Ошондуктан урматтуу энелер, эже карындаштар, анан кийин мына келиндерге мен кичине кайрылуум ушул. Урматтуу келиндер, энелерди, кайненеңердерди сыйлаңыздар. Сиздер азыр бүгүнкү күнү акыллууңуздар, күчүңүздөр баардыгы жайында. Баардыгы. Энелер карып калды да. Бир сөздү кайра кайталай берет. Болор болбогон нерсеге таарына берет. Туурабы? Анын баардыгын көңүлүңөр ала берсеңер болбой калат да. Бирок кандай болбосо күйөөңөрдүн апасы да аны төрөгөн, чоңойткон. Анан болбогон нерсеге. Биздин динибизде итке райымдуулук кылганга бейиш берилет. Итке Бани Исраилде бир зынакор аял болгон экен. Ушул аябай катуу күн ысыганда бир ит чаңкап, өлөйүн деп тилин чыгарып, топурак жалап калган экен. Ал ошол зынакор аял өзүнүн галошуна суу алып, ошо итке райымдуулук кылып коюптур, суу берип. Алла таалам ушунчалык жаккан экен, күнөөсүн кечирип бейишке киргизген. Бул адам го, адам эле эмес, эне го, эне эле эмес, кайнене го, эң жакын жарыңыздын апасы. Ошон үчүн анча-мынча көп сүйлөсө деле көңүл бурбайлы бол ага. Бирок кызматты соопту үмүт кылып кылыш керек да. Мен кызмат кылам, Алла сооп берет. Кызмат кылып туруп, энеден үмүт кылбаңыз, кайненеңизден. Ушул мага жакшылык айтат, мени мактайт деп. Жок. Соопту, жакшылыкты, мактоону Алладан күтөйлү. Ошол эле кезде энелер дагы булардын эмесине көп кийилише бербейли мейли. Акырын акыл насаатты айтып коюп, жакшы сөздөргө чакырып коюп, бул кыздар, келиндер дагы бул кул эмес. Биз каалаганыбызда минип алып жумшай турган, бул да бирөөнүн кызы. Биздин кызыбыз башка жерге түшсө кандай болот элек? Ошон үчүн иншалла мына келин менен кайнененин ортосундагы үйдөгү ынтымак, жакшы сөз, кызмат, ак бата, тилек, ушу менен биздин үйүбүз нурлансын. Ушу менен биздин мүнөзүбүз оңолсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бу дүйнөдө бүгүн бар, эртеге жок дүйнө. Ошон үчүн иншалла жакшынакай кызмат кылганда дагы чай берип, башка берип, кээ бир кайненелер бар да, эми аша сүйлөп эле неме кылгандар дагы бар. Анда туура түшүнүш керек. Андайларга эчтеке эмес. Жакшынакай башына, путуна массаж кылып бериңиз, ыстык тамак чай бериңиз. Көңүлү ачылып калганда анан айтып коюңуз. Апа, мына сөзүңүз оор болуп калат экен. Мен кичинемди көтөрө албай калат экен. Мындай азмаз. Бирок урушпай, кайыш айтпай, кызматтыга
мындай милдет кылбай кызмат кылсак, жакшы сөз сүйлөсөк, бунун баардыгын соогун Алладан үмүт кылып калабыз да. Кудай кааласа иншалла үйдө мен ойлойм иншалла дайыма ушу көп зикир кылып эле жүрсөк, үйдө таалимдер болуп турса, имандын сөзү болуп турса, Кудай кааласа иншалла бул берекелүү, нурлуу үй болот, бактылуу үй болот. Алла субханаху ва таала баарыбызга товфик берсин. Ошон үчүн имандын мээнетин үйдөн кылайлы, өзүбүздөн баштайлы. Акыры махрамдар менен дааватка да 3 күнгө, 15 күнгө, 40 күнгө бул жерде өзүнүн мындай эрежелери бар. Ошон карап туруп иншалла чыкканга да аракет кылайлы. Алла таала баарыбызга товфик берсин. Келиңиздер иншалла. Бүгүнкүдөн ушу күнгө чейин зикирде канча кемчилдик кетирдикпи? Ошого тооба кылайлы дагы, эми өлгөнгө чейин зикирди бекем кармайлы. Ошого иншалла бардык амалдарыбыз жанданат Кудай кааласа. Мүнөзүбүзгө дагы мунун таасири тиет. Башында мындай боло берет. Рия көрүп, мына көп тилинде айымана зикир кылат, бу рия токто. Кожо көрсүнү рия көрүлүктөн адатка айланат, адаттан сыпатка айланат. Анан бизде өзүбүздө шайтан алдап койбосун. Анан көрө зикир кылбайлы кой. Жок. Көп иншалла зикир кылып, Аллахын атын көп атайлы, Алла Тааладан да дуа кылайлы. Аллахым баарыбызга товфик берсин. Ниет кылып коюңуздар, кийин анан ал жердеги ниетиңиздерди жаздырып коюңуздар. Сураныч. Азыр дуа кылайлы. Амин. Алхамдулилlah, салату вассаламу аля расулилlah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Жараткан Аллах баарыбыздын ата-энелерибиздин, бир туугандарыбыздын күнөөлөрүн кечиргин. Аллахым өз мээримиңе бөлөгүн, туура жолдон адаштырбагын. Я Аллах, имандан ажыратпагын, өзүңдөн узак кылбагын. Жараткан Аллах, өзүң разы болгон амалдарды кылганга баарыбызга жардам бергин. Дайыма өзүңдү эстеп, өзүңө шүгүр кылуучулардан кылгын. Жараткан Аллах, бүткүл ааламдагы инсандардын баарына хидаят бергин, иман бергин, мусулмандарга таквалык, ынтымак бергин. Ушул жерде энелерибиз, эже карындаштарыбыз, аталарыбыз, ага энелерибиздин баары келип турат. Я Аллах, баарыбызга акыйкатты көрсөткүн, акыйкатка бекем кылгын. Я Аллах, диндин мээнетине, имандын мээнетине баарыбызды кабыл кылгын. Жараткан Аллах, ырыскыларыбызга береке бергин, эч кимге кол, эч кимге зар кылбагын, ооруларыбызга шыпа бергин. Карызга баткандарга я Аллах карызынан кутулууга оңой сүрөттөрдү пайда кылгын. Күнөөлөргө я Аллах, канча күнөө болгонсо тооба кылабыз, тообаларыбызды кабыл кылгын, дуаларыбызды кабыл кылгын, кайрымдуулук ибадаттарыбызды кабыл кылгын, сөзүбүздө, амалыбызда ихластуулук пайда кылгын. Жараткан Аллах өзүң разы болбостон өлүм бербегин. Жараткан Аллах ушул жерде ниет кылганыбыздын баардыгын кабыл кылып, бүткүл дүйнөгө я Аллах исламды тирилтүүгө мал жаныбызды өзүң кабыл кылгын. Мал жаныбызга береке бергин, урпагыбызга береке бергин. Урпагыбыздан я Аллах имандын чырагын өчүрбөгүн. Алымдарды, карыларды, дин кызматкерлерин баардыгын я Аллах өзүң чыгаргын. Саллаллаху таala ала хайр халқи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Амин. Бирахматика я архамар рахим.